Мен жаралдым. Дүйнөдө жашап жүрөм. Баскан жолум каткырык, мазак, түмөн. Коомдун жутуп алгандай аң сезимин коёмун. Турса да артып күнөө. Келсе кокус, акыркы таң аткан күн. Куу кекиртек себеби азаптардын. Алма шактай сооп байлап мөмө бербес, кантип арам астына жаратканды. Жай намазга жаш төгүп ыйлай албай, ата-энемдин бутун өп сыйлай албай, жакыр тарткан чөнтөгү жан дүйнөсү элим үчүн жан кейип туйлай албай, кантип арам астына жаратканды. Чүкө болуп, үмүтүм өкчөлгөнмүн, чиеленген багытым төрт бөлгөнмүн, чындыкты жаап тилимдин калп айтканын, акыретте сүйлөсө көз көргөнүн, кантип турам астында жаратканды. Баба жолун байытып улабасам, байкуш көрсөм жүзүмдү бурак ачам, кара курсак тогуна топук кылып, бир четимдин башынан сылабасам, кантип турам астында жаратканды. Аскырыктан адашкан кайта албасам, ар ишиме мактанып айгайласам, көпүрөнү балалык куруп берген ичкен досту ичпе деп айта албасам, кантип турам астында жаратканды. Туман басып, көзүмдү дардаңдасам, түккө турбас ак чүчүн жалмаңдасам, ар мүнөттө жүзүмдү алмаштырып, адам болбой калуудан арданбасам, алганымдын артыгын бере албасам, ар намыска азыртан келе албасам, кур нафсиме мойнуман жетеленип, убакытты пайдама жеңе албасам, кантип барам астына жаратканды. Жасалгандай таптаза тунук нурдан, гүл жыттанган кыз дүйнө кызыктырган, мээ айланып жүзүнөн өпкөн кезде мээримдүүнүн өзүн да унуттурган. Кеңкейемин, өмүрдөн түргүткөнгө, эмне таптым түбөлүк түркүк жерде. Айткылачы, кайсыл кылган ишиме мактанайын, силер менен коштошуп күн бүткөндө. Айткылачы, кайсыл кылган ишиме мактанайын, силер менен коштошуп күн бүткөндө. Акбар Кубанычбеков, кантип барам? Мына урматтуу бир туугандар, ушул ыйык Рамазан айында бир жакшылык кылсаң эчелеп кабыл кылам деген жараткандын пендесине берген убадасы бар. Мына ушундай жакшылыктардан кол үзбөстөн жакшылыкка себеп болуп калайын, жакшылыкка жанашып калайын деген мекендештерибиз да жок эмес. Кудай буйруса, мына алыста туруп жакындан колдоо көрсөткөн бир туугандарыбыз Сбербанк карталарынан мына бүгүнкү күндө бите садакаларын, зекеттерин берген бир туугандарыбыз бар, мекендештерибиз бар. Мына сиздер көрүп турган ушул продукту маселелерин, тамак ашка керектелчү азыктарды алуу аракетиндебиз. Бизге колдоо көрсөткөн ар бир мекендешке ыраазычылык билдиребиз. Анын ичинде баса белгилеп айта кете турганым, Гүлмира деген эжекебиз ушул Садовод базарында отурат. Ушул эжекебиз да 50 000 акча которду. Ушул өзүнүн үй бүлөсүнүн атынан. Бул эжекебиз бир эле жолу эмес, бир канча жолу которууларды жасап келет. Биз ушул аманаттарды дарекке жеткизүү аракетиндебиз, Кудай буйруса. Мына ушундай азыр канчалаган үй бүлөнү кубанта турган мына көрүнүштөр жүрүп жатат. Аллах баарыңыздан ыраазы болгон болсун.